Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы, туугандар. Бүгүн так, 23 август 2025 жыл. Мен сиздерге жаңы домдон техпаспорту бар, сатылуучу эки бөлмөлүү квартира жөнүндө информация бермекчимин. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Бул квартира баарыңыздарга эле жакса керек. Техпаспорту бар, суу, свет, газ, отопление баардыгы киргизилген. Жүрүңүздөр, эми сиздерге келүү жолун түшүндүрүп берейин. Мен турган жер, туугандар, бул Черемушка. Golden House курулуш компаниясы курган жаңы домдун алдында турам. Бул жакта болсо охрана, ворота, подземный паркинг, детский площадка, бүт баардыгы бар. Парковочный местолор деле кеңири, очок, самовар мына жакта. Негизинен жакшы. Черемушканы баарыңыздар билесиздер. Строй компания Golden House, домдун аталышы Париж. Сатылуучу квартирабыз алтынчы кабатта. Лифт иштейт. Лифт менен чыгып, оңго бурулсаңыздар, бул алтынчы кабаттын коридору. Мына караңыздар, кең эле, сонун болуп турат. Сатылуучу квартирабыз ушул, техпаспорту бар, ремонту жаңы, сонун болгон. Кийим кечеңиздерди алып келип эле, кудай буюрса, жашай бересиздер. Этажы дагы жакшы, алтынчы этажы. Эки бөлмөлүү квартиранын аянты 72 квадрат метр чыгат. Суу, свет, отопление, газ баардыгы бар, баардыгы сонун. Так, мына бронированный эшик, ачып киресиздер. Бул жагы болсо душ, кухня, зал, спальный и бул жагы ажаткана. Баардыгы сонун, кире бериштери кеңири. Аянты 72, техпаспорту бар. Эч нерседен ойлонбой, кийим кечеңиздерди алып келип эле жашай бересиздер, туугандар. Бул ошондо спальный болуп атат, ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Ылдый тарабы ламинат, дубалдар обой, потолокторуна дагы баа бериңиздер. Люстралар орнотулган, колдон келишинче сонун кылып жасап коюптур. Анан планировкасы полусквозной, ошону дагы эске алыңыздар. Так, жүрүңүздөр, эми бул комнатадан чыгайлы, гостиныйга кирели. Мына жагы ТВ зона экен, даяр уже ТВ зонасы. Радиаторлор экиден экиден ар бир комнатага орнотулган. Полусквозной дегеним бул жактан и бул жактан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Туугандар, лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Так, бул ошондо конок бөлмө. И мынау пластик эшикти ачсаңыздар, бул жак балкон, закрытый кылып тосуп койсоңуздар деле болот. И ушул жерден шаардын бурч бурчтары көрүнүп турат. Оштун символу болгон Сулайман тоо дагы ушул жерден көрүнүп турат экен. Видти караңыздар, өтө сонун. Азыр дагы как раз мына бир аз кечкирип калды. И западныйга жакын. Эмнеге? Базардын баардыгы западныйга көчүрүлдү. Мындай ылдый түшсөңүздөр эле, Араванский, нары жагы уже Келечек болуп калат. Жакшы. Мындай өзү Черемушканы мындай тихий район деп коет, туугандар. Кандай десем, мындай чоң бир кафе, чоң бир магазин, бир торговый центр деле жок бул райондочу. Ошол себептен мындай тихий район, анча деле мындай адамдар көп деле келбейт, ушул жакта жашагандар эле жүрбөсө. Эми аны айтпасам деле баарыңыздар билесиздер. Эми, туугандар, бул жака кире турган болсок, баарыңыздар билген кухня. Мына фартуктары даяр, газ бар, счетчиктерин көрүп атасыздар, иштейт кадимкидей эле. Кошуналары дагы жакшы болуп атат. И население аз бул домдо, эки подъездүү эле дом да, ошол жери дагы жакшы. Мындай бир 10 подъездүү, жети подъездүү дом болгон болсо, о, анда өтө эле бардак болуп кетет. Бул жерде эки подъездүү дом, тынч болот мындай айтканда. Ошо ээси өзү жашайм деп эле, колдон келишинче жакшы ниетте эле ремонт кылдырыптыр эле. Эми акча керек болгондо байланыштуу эле сатка коюп атам деп азыр мага бери тааныштырып берди. Кухнядан чыктык, эми санузелдерине кезек келди. Мына полудубалы кафель, мощный раковинаны коюп койгон, өтө чоң экен. И мына сенсорный күзгү, Аристон бар. Анан мына өзү эле чувствует. Мына караңыздар, чоңу дагы, кичинекейи дагы, баардыгы бар экен. Так, жакшы, өтө сонун. И бул жактан чыгабыз. А бул жак болсо унитаз, раковина, баардыгы бар. Мына айнектер деле азыр ачык турат, туугандар, тынч, эч кандай бир ызы чуу деле жок, машинанын үнү деле болгон жок, жаш балдардын деле үнү болгон жок, тынч, сонун болуп турат. Вариант обмен жолдору жок, только нак акчага сатылат. Колдон келишинче маалымат бердим. Техпаспорту бар. Баасы канча дей турган болсоңуздар, негизи аянты 72, баасы болсо ар бир квадрат метри айтылыш баасы. Анан соодалашасыздар, туугандар. Айткан баасында эч ким сатпайт, бирок жакындатып эле айтып атат. Кызыл ашыктан ылдый сураштын кереги жок, өтө эле паска тебип сурагандар бар. Андай болбойт, туугандар. Ошол. Так, там эмне маалымат берейин, болду окшойт. Баардыгын айттым. Кире бериштери дагы кеңири болуп турат. Анча мынча домдордо билесиздер, киргенде мындай кире бериши тар, бирок комнаталары чоң болот. Не то да. А бул жерде кире бериштери дагы кеңири экен. Мындай каалаган бөлмөңүздөргө кирип бара бересиздер.